Алейкум, достор, ассалому алейкум, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр! Мына 5-март күнү боло турган улак боюнча ошо адресин сурагандар көп болуп атат менде, түшүнүктүүрөөк кылып айтып коесузбу деп. Эгерде Бишкек тараптан келаткан болсоңуздар, анда Базар Коргондон Арсланбапка кеткен жол бар. Ошо Арсланбапка кеткен жол менен кете беребиз, жолдун боюнда эле. Эгер Оштон келатканда деле ошол, Бишкектен келатканда сол тарап, Оштон келатканда оң тарап болуп калат ошо, достор. Анан кийин бул улактын байгелери боюнча айтып койсом, 5000 сомдон 10 жолу сайылат экен, 10 000 сомдон дагы 10 жолу, 20 000 сомдон дагы 10 жолу сайылат экен. Эгер күн эртерээк болуп кала турган болсо, дагы да акчалай сыйлыктары көп экен, кете берет дейт. Ошол, достор, келип улак тартып кетиңиздер. Жалпы эле баардык Кыргызстандын баардык бурчундагы балбандарды чакырабыз. Иншалла, улак өтө катуу тартипте өтөт. Башкы калыс Нокенден Муса деген акебиз болот экен. Кудай буюрса, жакшы карайбыз деген ишеничтебиз. Ошол, достор, келгиле. Деги эле баардык кыргыздарды, мусулман бир туугандарыбызды чакырабыз. Ушул улакка келип, көңүл ачып, улак чапканын чабып, тартып кеткиле, чаппаганын келип көрүп, тамаша кылып кеткиле. Ошол, азыр дагы эмне калды? Болду, баардыгын айтып кеттим окшойт. Ушу Базар Коргон шаарынын Ынтымак улагы экен, достор. Ошо бул видеону дагы башка бир досторубуз менен, башка группалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Комментарийни жазыңыздар, эгер дагы туура эмес маалыматтар болуп калган болсо. Ошо, ассалому алейкум.